Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Маанайыңыздар кандай? Бүгүнкү майрамыңыздар менен! Орозону алып атасыздарбы? Мына, кадимки эле бизде түштүк жергесинде мамакаймак деп коет. Ушул гүлдүн дарылык касиети аябай чоң бут ооруга. Мен азыр апама жасап жатам. Мына, бул гүлдү терип, баштарын терип алып, мындай идиштерге жууп салып, кадимки эле арактын идишине саласыздар. Мына, мынтип салып көрдүңүздөрбү. Бунун май айындагысы аябай жакшы. Өзү бул июндарда деле, апрелде деле күн чыкса деле чыгат. Бул салкын жерлерде гүлдөй беришет, көрдүңүздөрбү? Анан буга куюп, экиге бөлөсүздөр дагы, мындай кылып кадимки эле арактан куюп коесуздар, көрдүңүздөрбү? Арактан куюп коесуздар, мына. Анан салкын жерге коюп койсоңуздар, биздин дарыбыз даяр болот. Салкын жерге коюп коесуздар, болду. Анан бут ооругандарга шыбасаңыздар болот. Сиздер дагы жасаңыздар.